25-bölüm. Бийликке келгенине 3 күн болгондон кийин Фест Кейсариядан Иерусалимге жол тартты. Иерусалимде ага башкы ыйык кызмат кылуучу менен жүйүттөрдүн эң атактуу адамдары келип, Павылдын үстүнөн арызданышты. Алар андан бизге жакшылык кылып Павылды Иерусалимге чакыртып бер деп өтүнүштү. Анткени алар аны жолдо өлтүрүүнү ойлоп жатышкан эле. Бирок Фест Павылдын Кейсарияда камакта экендигин жана өзү да жакында ошол жака барарын айтты да, араңардан барганга мүмкүнчүлүгү барлар мени менен барышсын. Эгерде ал адамдын кандайдыр бир айыбы бар болсо, анда аны айыпташсын деди. 8-10 күндөй Иерусалимде болгондон кийин ал Кейсарияга кайтып келди. Эртеси күнү сот тагына отуруп Павылды алып келүүнү буйруду. Павыл келгенде Иерусалимден келген жүйүттөр аны тегеректеп алып, көптөгөн оор айыптарды коюшту, бирок аларды далилдеп бере алышкан жок. Павыл болсо өзүн коргоп, мен жүйүттөрдүн мыйзамына да, ибадатканага да, Римдик падышага да каршы эч кандай кылмыш кылган жокмун деди. Фест жүйүттөргө жаккысы келип Павылдан Иерусалимге баргың келеби? Ушул айыптоолор боюнча сени ошол жакта соттоомду каалайсыңбы деп сурады. Павыл ага мындай деп жооп берди: Мен падыша сотунун алдында турам, ошондуктан ушул жерде соттолушум керек. Мен жүйүттөргө эч кандай жамандык кылган эмесмин, аны сен да жакшы билесиң. Эгерде мен айыптуу болсом, өлүм жазасына тарткыдай бир нерсе кылган болсом, анда өлүмдөн баш тартпаймын. Эгерде булардын мага койгон айыптары негизсиз болсо, анда мени эч ким булардын колуна салып бере албайт. Падыша алдында соттолууну талап кыламын. Фест кеңешчилер менен кеңешкенден кийин Павылга: Сен падыша алдында соттолууну талап кылдың, падыша алдына барасың деди. Бир нече күндөн кийин Агриппа падыша менен Бернике Фестти куттукташ үчүн Кейсарияга келишти. Алар ал жерде бир нече күн болушкандыктан Фест Павылдын иши жөнүндө падышага баяндап берди. Бул жерде Феликс тарабынан түрмөдө калтырылган бир адам бар. Мен Иерусалимге барганда жүйүттөрдүн башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдары анын үстүнөн арызданып, анын соттолуусун талап кылышты. Мен аларга айыпкер өзүнүн айыптоочулар менен беттешмейинче жана өзүн коргоп сүйлөмөйүнчө, Римдиктердин салты боюнча эч бир адамды өлүм жазасына тартууга болбойт деп жооп бердим. Алар мени менен бирге бул жерге келишкенде, мен эч создуктурбастан эртеси эле күнү сот тагына отурдум да, ал адамды алып келүүнү буйрудум. Аны тегеректеген айыптоочулар ага каршы мен күткөндөй айып кое алышкан жок. Бирок алар менен анын ортосунда өздөрүнүн дини тууралуу жана Иса деген бир өлгөн киши тууралуу талаш бар экен. Павыл ошол Исаны тирүү деп далилдеп жатыптыр. Мен бул суроону кантип чечүүнү билбей, андан Иерусалимге барып бул иш боюнча ошол жерде соттолууну каалайсыңбы деп сурадым. Бирок Павыл өзүнүн иши боюнча Август падышанын чечимин талап кылгандыктан, ага жибергенге чейин мен аны камакта кармоого буйрук бердим. Ошондо Агриппа Фестке: Ал адамды мен да угууну каалар элем деди. Ал ага аны эртең угасың деп жооп берди. Эртеси күнү Агриппа менен Бернике салтанат менен келип, миңбашлар жана шаардын атактуу адамдары менен сот залына киргенде Фесттин буйругу боюнча Павылды алып келишти. Ошондо Фест мындай деди: Агриппа падыша жана биз менен чогуу ушул жерде тургандар, силер көрүп турган ушул адамга көптөгөн жүйүттөр каршы экен. Иерусалимге барганында да ушул жерде да алар мага келишип, анын өлүшүн талап кылып кыйкырышты. Бирок мен андан өлүм жазасына тарткыдай эч нерсе тапкан жокмун. Августтун алдында соттолууну талап кылгандыктан мен аны ага жөнөтүүнү чечтим. Падышага ал жөнүндө жаза турган негиздүү эч нерсем жок. Ошондуктан тергөөнүн акырында жазганга бир нерсе болсун деген ой менен аны силердин алдыңарга, айрыкча Агриппа падыша, сенин алдыңа алып келдим. Анткени туткунду айыбын көрсөтпөй туруп падышага жиберүү мен үчүн акылга сыйбаган иш.